Саламатсыздарбы. Бүгүн телефондон Wi-Fi тараттап, экинчи бир телефонго интернетти кошуу боюнча болмокчу. Ал үчүн телефондун настройкасына киребиз. Настройкасы бул жерден подключение тандайбыз. Бул жерден точка доступа и модем дегенди басып, точка доступаны жандырабыз. Мобильная точка доступа. Выключение включить эттик. Бул жерден бизде мына телефондун аты, мына паролу. Эми экинчи телефондон ушул телефондун атын тандап, жана паролун теришибиз керек. Телефонду Wi-Fi'га кошуу үчүн экранды төмөн сүрүп, бул жерден Wi-Fi дегенди жандырсак болот. Же болсо экинчи бир жолу настройкага кирип телефондун настройкасына кирдик. Бул жерден Wi-Fi дегенди тандайбыз. Выключениени включить этебиз. Мына поиск болуп, кундуз деген телефондон Wi-Fi таратылып атат, ушуну тапты. Жерге киребиз, подключиться басабыз. Жана ошондой эле жанагы телефондо көрсөтүлгөн паролду ушул жерден киребиз. Мынакей пароль дейт. Парольду киребиз. Жана ошондой эле подключиться дегенди басабыз. Мына подключение к сети Wi-Fi кундуз деп турат. Биздин интернетибиз иштей баштады. Насос сайттардан смстер келип атат. Биз ушул жерден, мисалы үчүн, Google кирип көрөлү. Мынакей биздин интернетибиз кадимкидей эле иштеп жатат. Маша и Медведь деген мультфильмди издеп көрөлү. Мынакей биздин интернетибиз иштеп атат.